Кто изобрел Wi-Fi? Wi-Fi. Ал эмеспи? Жок. Анда билбейм. Атым Нияз, Кара Балта шаарынан болом. Алектенгеним азырынча күрөш. Жашооңуздун негизги мааниси эмнеде? Эң башкы мааниси, эң деген ал адам болуу го дейм. Болуп. Жакшы адам бол, ооба, мага ошол эле жетет. Байлык сайлык тиги бу керек, бирок адам болуш керек. Жакшы киши болчу деп калп эле эмес, мындай чын жүрөгүм менен айтса, мен ошого ыраазы болом да. Эми күрөштөн сиз үчүн топ беш мыкты борец, эркин күрөш боюнча бешөөнү дагы грек римскийден айтып койсоңуз болот белгилеп. Эми чын айтканда, мен азыркы учурга чейин кумирим жок, чын. Вообще жок. Мен билбейм, эч кимден үлгү да алган эмесмин, ошо өзүм өзүм менен эле деп жүргөндөй болчумун. Бирок эркин күрөш жактан алганда, бешинчи орундан баштасак, Такуто Отогуро жагат. Японец. Японец, олимпийский чемпион, ошонун күрөшү жагат. Төртүнчү орун койсок, Бекзат байке жагат, өзүбүздүн эле, Алмаз уулу. Мага жакшы байке, өзү да жөнөкөй. Үчүнчү орунга койсок, Садулаевди койсок болот. Экинчи орунга? Экинчи орунга десек, Сидаков. Биринчи орун мен үчүн Бубайсарбы деп ойлой берем, Сайтиев. Сыйлайбыз, чын, аябай кыйынчылыктан өткөн, көп нерсени көргөн негизи спортчу, ошону жакшы көрөбүз. Үч жолку олимпиаданын чемпиону. И үч жолку олимпиада чемпиону. Эми грек? Гректерден алганда, өзүбүздүкү эле Акжол Махмудов менен Жоламан Шаршенбеков байкелерди коебуз. Михаил Лопести коем го дейм. Анан зрелище жагынан койгондо, экинчи орунга Карелин? Жок, ал величие. Мага зрелище жагынан койгондо, мен билбейм, эми зрелище жагынан негизи ким жакшы күрөшөт эле? Гректи көп деле. Мектепте кандай окуучуңуз эле? Мектепте жакшы окудум. Таң каласың болуш керек, бирок чын жакшы окудум. Кайсы школду бүттүм десең да, таң каласың болуш керек азыр. Кайсы мектепте? Алтынчы мектепти бүткөнмүн, бир үч жок бүтүргөм алтынчы школду. Биринчи класстан баштап 11-класска чейинби? Нулевойдон баштап окугам. Чын айтып атам, баары таң калат да го, постоянно ушинтип айтат. Орусча бере берсем, эчтеке болбойбу? Болот. Рахмат. Иштебес. Сонун болду.